Мен сиздерге азыр баарыңыздардын эме бердим, көрдүңүзбү өзүңүздүкүн? Там и мойнуңуздан таап аласыздар. Бул сиздин эме ролуңуздар, ушуну аткарыш керексиздер. Так, куткаруучу ким? Сиз куткаруучу, сиз аймакты жакшы билесиз, адамды эвакуациялоого жардам бересиз. Доктур, жабыркаганга биринчи жардамды көрсөтөсүздөр. Топтун лидери негизги чечимдерди кабыл алат. Топтун лидери сиз негизги чечимдерди кабыл аласыз да. Жабыркаган адам сиз жардамга муктаж, өзүңүз араң кыймылдайсыз, самостоятельно өлүмчү болосуз. Так, өспүрүм. Ымыркай, э? И ымыркай, сиз коштосуз кыймылдай албайсыз, бирок обязательно жаныңызда. Дана берип. Журналист маалыматтарды чогултуп, куткаруучуларга айтып турасыздар маалыматты. Паникер командага тоскоол жаратып, башаламандыкты жаратасыздар. Бат эле эшиктен чыгарбайм мен. Инженер сиз, сиз альтернатив качуу жолдорун билесиздер. Тоскоолдукту бат эле жаратам силерге. Азыр бул эвакуация 60 секундада болот да. 60 секундда ушу эвакуация кылып кетиш керексиздер. Анан азыр бергенде роль бар, ошол ролдорду аткарасыздар. Сиз жаракат алып, мисалы, пока сизге биринчи жардам көрсөтүп, бутуңузга шакшакты коюп, жардам кылып, сизди алып кетмейинче, сиз ордуңуздан жылбайсыз. Анан ошону эмне бияктан кандай туура жардам, туура ошо эмелерин накладывать этип.